Демек, балуандар менен тааныштырабыз. 77 кг салмак чембирдеги мына чейрек финалдагы кармаштардын соңку кармаштардын бири жеңген балуан жарым финалга чыгат. Ал жакта Кайрат Өгөлбаев менен күрөшүү укугун алат. Ал эми Илгиз Билимов кызыл трикочон балуан. Ал 23 жашта Рассвет деп көрсөтүлгөн спорт клубу. Ал Радбек Тагырага добусу РС спорт чебери болгон балуан. Илгиз Билимов ал Радбек Нурлан уулун жеңип алган болсо, көк трикочон Акылбек Талантбеков 21 жашта спорт чебери добусу РС-ка ал Амантур Полотбек уулун жеңип алган балуан. Демек, эки өтө спорт чеберлер болгон балуандар оңойчулук менен катачылыкка жол бербөөгө дагы бардык күчүн жумшайт. Биз болсо дал ушул балуандардын кимиси кийинки мына баскычка чыгарымдагы аныктап билели. Жаман эмес, Илгиз Билимов өзү атаандашын ашыра чогууга умтулган. Жыйынтыгында атаандашынын астына түшүп калды дагы. Ал эч кандай упайларга ээ боло алган эмес. Эскертүү бар Акылбек Талантбековго, жыйынтыгында 1 упай Илгиз Билимовго жана ал атаандашынын үстүнөн төмөн жерде. Калмашын улантат. Илгиз Билимов шкырык чаңырды. Атаандашына ишенимдүүлүк барды жана мындан ары Илгиз Билимовдун умтулуусу 4 упай бар. Атаандашынын кайрадан артына жана упай үчүн жок, таң калыштуу упай болуш керек алгачкы жүрүшүндө. Жана мындан ары биз болсо сөз түрдө албай кайсына караңыздар жерден кандай гана көтөрүп алган жана упай бул жерде сөз түрдө болуш керек эле. Байкайлы. 4 упай болуш керек эле. Эсеп азыр 1-0 эмес, 5-0 болуш керек. Бирок упайларды берлек. Канча дагы кайталоону күтөлү, калсардын чечимин күтөлү. Демек, Илгиз Билимовго упай берилген эмес, себеби атаандашынын жүрүшүнөн кийин гана чаптан чечим чыгарам айтып таптакта эс Акылбек Талантбеков эми упайга ээ болду. Жыйынтыгында эсеп 1-1 жана биз албетте бул эки балбандын ортосундагы тиреш өтө бир кош мезгил жүргөнүнө дагы назар салгандайбыз. Илгиз Билимов эгерде чындыгында буга чейинки
көргөн аракеттерин текке кетпесин кылай турган болсо андан жеңишке жетүүгө умтулушу зарыл. Бирок Акылбек Талантбеков дагы оңой менен упай бербөөгө аракеттенүүсү дагы зарыл. Илгиз Билимов ашыкпайт, азырынча атаандашын толугу менен күтүүдө жана ал толугу менен Байкайлы 3 мүнөттө күтүнүп андан кийин соң биз карамаштарды улантып көрөбүз. Демек, 1-4 финалдын эң соңку кармашы жеңген балбандар жарым финалга чыгат. Албетте жарым финалга чыгуу эми оңойго турбайт. Буга чейин балбандар эсиңизге салып турган болсок, бирден жеңишке жеткен. Мына экинчи кармашы жана бул 77 кг чейинки салмак чембирикте жалпы 11 балбан дагы тизмекке кирген. Алардын ар бири бул салмакта мыктылар болууга умтулушат. Кайлы Акылбек Талантбеков азырынча каршылашын өзүнө берген жок жана Илгиз Билимовду мынтип атаандашынын жолун торосу жыйынтыгында Акылбек Талантбеков азыр бир упай берди дагы. Илгиз Билимов албетте ошончо активдүү күрөшүүгө дагы чоң бир басымдарды жасоосу абзел экенин эске салалы. Билимов кармайт жана Акылбек Талантбеков атаандашын бул жерден соруп көтөрүп Байкайлы. Көтөрдү канча дагы Бали. Керемет насага. Акылбек Талантбеков экинчи 6 мүнөткө ачылды жана өтө кереметтүү түрдө атаандашына айланты. Эсеп 6-1. Эми Илгиз Билимовдун биз мындан ары жандануусун, мындан ары болтурууну умтулуусун дагы Байкайлы өзүн болушунча активдүү көрсөтүүгө умтулат жана кармашты балбандар туруп улантуусу дагы керек. Көрөлү, күтөлү. Канча дагы ар бир умтулуу, ар бир жүрүш өзүнүн чоң бир таасирин тийгизүүдө дагы Байкайлы. Акылбек алдын көзү бардык жүрүшүн жасайт жана умтулуулары алдын көзү азыр бардык күчтү ортого дагы салууда. Акылбек Талантбеков Байкайлыбыз ашыкпайт, болушунча ылдатып менен күрөшүүгө дагы умтулууда жана жыйынтыгында балбандардын кемеси чемин сыртына чыгып кетерин дагы Байкайлы жок. Эч кимиси умтулган жок болгону мынтип эми калган 40 секундалык убакытта Акылбек Талантбеков да ошол ыргакта кармап коюуга дагы басымын жасайт. 2 упай Талантбековдо бар. Жалпы 8-1 жана
Антип Язар атандашын егерде дагы бир рет дагы тазалыкка кетмек. Акылбек Талантбеков бали жалпы упайлардан саны 12-1 жана Акылбек Талантбеков жарым финалга чыгат. Ал жакта Кайрат Түгөлбаев менен Эмеял өз карма жок тагырагы. Ал Илгиз Кайрат Түгөлбаев менен жарым финалдын алкагында күрөшөт. Куттуктайбыз.